Жалалабад облусунун Сузак районуна караштуу Сафаровка айылындагы жалгыз мектеп эскилиги жетип жараксыз болуп калган. Окуу жайдын эң алгачкы корпусу 127 жыл мурда салыныптыр. Бул имарат мектептин имараты 1890 жылы салынган. Кылымдан ашыкча кызмат өтөсө дагы бул жерде балдар окуй калганына саналуу эле жылдар болуптур. Алгач түрмө болгон, андан кийин балдар үйү болгон. Бул жерде белгилүү жазуучу Жомарт Бөкөнбаев уагында тарбияланган экен. Андан кийин бул мектепке кошумча болуп 100 жылдан кийин мынакей имарат салынган. Имараттын жарымы китепкана, жарымы бир класс болгон. Бул мектеп дагы ашар жолу менен салынгандыктан абалы начар, бирок ошентсе да бүгүнкү күнгө чейин кызмат өтөп келет. Шамшы Базарбаев атындагы мектеп 6 корпустан турат. Майрамдык иш-чаралар 300 зал, китепкана, спорт зал, окуу корпустары 3. Дээрлик бардыгы авариялык абалда. Окуу жайдын жарака кеткен, тамтыгы чыккан имараттары жаңыдан курулуп жаткан Казарман Жалалабад түндүк-түштүк автотрассасынын боюнда жолдун көркүн бузуп турат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин адистеринин пайдаланууга болбойт деген корутундусу 2011 жылы эле чыгарылган. Балдар ал жакта андан кийин дагы 2 жылдай билим алышып, окуучулар 4 жыл мурда гана Жомарт Бөкөнбаев атындагы балдар үйүнө которулушкан. Биздин жалпы 315 окуучубуз 2-чи сменада саат 2:00 сабак башталат. Сентябрь, октябрдан баштап, декабрь, ноябрьларда, уже январларда кадимкидей кечинде саат 7:00 окуудан чыкканда кадимкидей иште караңгы кирип калып атты. Окуучуларыбыздан биз кооптонуп атты, алыс жакта балдарды иткаап коебуз же машина урунуп калабы, мастарга жолуп калабы деп биз мына 1 жылдан бери кечки саат 7:00 чыгып аябай кооптонуп жатабыз. Анын үстүнө балдар үйүнүн балдары менен биздин балдардын ортосунда пикир келишпестик келип, чырчыктар чек кетеби деп ушунчалык абдан мектеп жамааты, администрация ушунчалык кыйналып иштеп атабыз. Мектептин абалы начар болгондуктан көпчүлүк ата-энелер балдарын башка окуу жайларга алып кетип калышкан. Мурда 500'ден ашык бала билим алса, азыр 350 окуучу калган. Ушу менин балдарым ушул мектепте окуйт эле. Ушул мектептин себеби үчүн балдарым алыс жакта Октябрьскийде окуйт. Азыр кеч калып калат, кеч келет. Алыс кыйналып атат балдар. Ушу биздин айылдагылардын баары 20% эле Мучирим айыл мектебинде окуйт. Башка мектеп болуп калса жакшы эле эми. Ушу балдарыбыз кыйналбай акы барып окубай ушу мектепте окуйт эле. Сузак райондук билим берүү бөлүмү 5 жылдан бери окуу жайга жаңы имарат салууну министрликке сунуштап келет. Билим берүү министрлигинен жакынкы жылдары жетим балдар үйү оптимизация болуп, имараты мектепке бошотулат деген кат келген. Ал жак 240 орунга ылайыкташкан. Кенен баардык шарттары бар. Учурда болгону 36 бала тарбияланат. Мектептин көп проблемалары чечилди, кошулду да. Мына финансовый маселелери. Мына жакында бизде правительственный энергетика министрлиги менен Минфиндин бригадасы келгенде мен өткөндө да штраф алганмын. Азыр бизде 240 миң карыз менен чыгып атабыз. Ушул мектептин эсебинен же айлык менен чече албайт, же райондук билим берүү чече албайт да. Ал арада архитектура жана курулуш агенттиги көп жылдан бери бүтпөй жаткан объекттер турганда жаңылары курулбайт деген чечим кабыл алган. Кыргызстанда 200'ден ашык мектеп имараты ондогон жылдардан бери бүтпөй келет. Өлкө боюнча учурда 193 орто билим берүү жайынын имараты авариялык абалда деп табылган. Анын жарымы 1980 жылга чейин курулган. Ал эми 32 мектеп 1930-40 жылдары салынган. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС, Жалалабад.